Салам, замандаш! Сиздер менен кайра эле Салам KG каналы. Баарыңыздарга жагымдуу күн. Бизде кезектеги машина Toyota Camry. Буга чейин 2 күн мурда ушундай серебристый цветте, кыргыз номерде Toyota чыгардык эле. 1 саат, 2 саатка жетпей сатылып кетти. Бул дегени бизде Toyota сүйүүчүлөр көп, Toyota Camry'ни фанаттары көп дегенди билдирет. Бир сыйра тегерек четин көрсөтүп, анан сиздерге баасын айтайын. Ушундай кара түстөгү Toyota Camry, 2005, 2.4 автомат, ушундай литый дискада, 18 экен. Бул полный бетон тонировка болуптур. Вид бар экен машинадачы, машинада вид бар. Так, салонго кирсек, салон мына. ВИН номерди коюп коеюнчу, ВИН номерди унутуп калып атам. Мына, ВИН номерди пауза кылып, текшерип көрүп аласыздар. Полный бунун комплектациясы почти максимальный окшойт. Мына, эмелер полный электронный иштейт экен, ары бери арка кожа салон, төрт стеклоподъемник. Так, корректировка фар бар экен, лишний ошибка күйгөн жери жок, өзүнүн заводской ковригинде. Так, биякта эмнелер бар? Лобовой целый, биякта көз мончогу мырдап. Ух, катты чыгат экен. Подогрев передних сидений, Bluetooth болсо керек буларда. Так, кондиционер, печка азыр иштеп турат. Пробег 330 000 экен, пробег 330 000. Машина таза экендиги көрүнүп турат, мындай жагымдуу жыты бар машинада, баягыдай, баягы непрокуренный деп коет го. Ушундай сонун болгон Toyota Camry. Документациясы боюнча, документациясын переоформить этиш керек. Биякта подлокотник чыгып окшойт, задний обдувтары бар, мына ковриги дагы жаңы окшойт. Ушундай, туугандар, кыска нуска кылып, көп сүйлөбөй, сиздердин дагы убактыңыздарды албай чыгарып бердим. Каналга лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Анан кимге реклама керек болгон болсо, 8919 995 65 85 дегенге чала бересиздер. Сиздер машинаңыздарды дагы жакшына кылып, ушинтип оформить этип, элдерге тартуулай беребиз. Саламат болуңуздар.